Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн апталык аскердик жаңылыктары. Сиздер менен мен Элиза Арапаева, саламатсыздарбы? Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн кургактагы аскерлеринин 8-гвардиялык мотоаткычтар дивизиясынын карамагындагы 36-806, 92-843 жана 92-840 аскер бөлүгүнүн аскер кызматкерлери Ош облусу жана Кызыл Кыя шаарында жайгашкан блокпосттордо жарандардын коопсуздугу үчүн кызмат өтөөсүн улантууда. Ал эми Жалал Абад облусунун аймагында жайгашкан 52-870, 12-544 аскер бөлүгүнүн өздүк курамы коронавирус илдетинин жайылышынын алдын алуу максатында Жалал Абад облусунун райондорунда, айылдарында жана Жалал Абад шаарында күчөтүлгөн тартипте блокпосттордо кызмат өтөп жатышат. 2020 жылдын 24 мартынан баштап 52-870 аскер бөлүгүнүн өздүк курамы Жалал Абад областынын жана Жалал Абад шаарынын ар кайсы көчөлөрүнө бөлүнүп, блокпосттордо өзлөрүнүн кызматын өтөп жатышат. Азыркы учурда өзүңүздөр байкагандай автоунаалар жана адамдардын шаарга кирүүсүн текшерип өткөзүүнү камсыздап жатабыз. Бул жерде азыр азык-түлүктөрдү жана мал чарба, айыл чарба иштери боюнча тоскоолсуз өткөзүп жатабыз. Адамдарга түшүндүрүү иштерин дагы жүргүзүп жаткан учурубуз. Ошондой эле өздүк курамдын азыркы учурдагы орду жугузуп албашын сактоо максатында санитардык өздүк гигиеналарды сактоону дагы уюштуруп жатабыз. Аскер кызматчыларынын блокпосттордогу кызмат учурунда жаралган маселелерди жөнгө салуу үчүн жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары атайын дайындалган комендатура кызматкерлери менен биргеликте иш жүргүзүү максатында башкы штабтан полковник Кожошов Алмазбек тайындалып, жеринде иш алып барууда. Блокпосттордо кызмат өтөп жаткан аскер кызматкерлери шаар ичине кирип бараткан ар бир унааны атайын каражаттар менен дезинфекция кылышууда. Ошондой эле унаалардын шаар ичине кирүүсү үчүн комендатура тарабынан бекитилген атайын өткөрмө кагазын жана блокпосттор аркылуу өтүп жаткан ар бир жарандын дене табын текшерип турушат. Элек 870 аскер бөлүгүнүн аскер кызматкерлери жана 12-544 аскер бөлүгүнүн кызматкерлери менен биргеликте Базар Коргон району менен Сузак району чектешкен аймакта негизги Ош-Бишкек деген негизги жолунда блокпост орнотулган. Бул жерде биздин талаптарыбыз өзгөчө кырдаалы киргизилген күндөн тартып азыркы күнгө чейин иш жүргүзүп жатабыз. Шаарга, Сузак районуна жана андан сырткары Ош-Баткен аймактарына өтүп кеткен жарандарды жана Бишкек тарапка өткөн жарандарды текшерип, алардын өздүктөрүн тактап, өтүүгө мүмкүн эмес деген жактарын карап, андан кийин гана өткөзүп атабыз. Андан сырткары өткөн ар бир автоунааны дезинфекциялап, тиешелүү чараларды өткөзүп, ошонун негизинде иш алып барып жатабыз. Кыргызстандын келечеги үчүн ушундай кырдаалдарда кызмат кылууга баарыбыз даярбыз. Блокпостто турган аскер кызматкерлери зарыл болгон бардык каражаттар менен милдеттүү түрдө камсыздалган. Аларга 3 маал ысык тамак берилип турат. Муну менен бирге блокпосттордо кызмат өтөгөн аскер кызматкерлеринин эс алуусу үчүн атайын чатырлар орнотулуп, бардык ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Күзөттө турган аскер кызматкерлеринин баары келишим түрдө кызмат өтөп жаткан кызматкерлер. Ошондой эле шаар ичиндеги жөө адамдар өтүүчү блокпостторго атайын маалымат тактайчасы орнотулган. Бул жерден бардык жарандар өзгөчө абал учурундагы адамдардын укуктары жана милдеттери тууралуу толук маалымат ала алышат. Ал эми Борбор кала Бишкекке кирээрде орнотулган блокпосттордо башкы штабтын кызматкерлери менен бирге өзгөчө кырдаалдар министрлигинин, ички иштер министрлигинин кызматкерлери жана эпидемиологдор иш алып барып жатышат. Ар бир блокпостто 15тен ашуун аскер кызматкери турат. Аларда Борбор калага кирип бараткан ар бир унааны сөзсүз түрдө дезинфекция кылып,
Өтүп бара жаткан жарандардын дене табын өлчөп, унааларга комендатура тарабынан берилген өткөрмө кагаздарын текшерип жатышат. Блокпосттогу аскер кызматкерлери кезектешип эс алуу менен кызмат өтөп жатышат. Коронавируска байланыштуу 36-806 аскер бөлүгүнүн радиациялык химиялык коргонуу бөлүкчөлөрдүн өздүк курамы Ош гарнизонунда жайгашкан аскер бөлүктөрдө жана аскер бөлүктүн айлана чөйрөсүндө жайгашкан көп кабаттуу үйлөрдө азык-түлүк сатуучу дүкөндөрдү дезинфекциялоо иштерин үзгүлтүксүз жүргүзүүдө. Бүгүнкү күндө коронавирус 2019-га каршы иш-чаралар толугу менен аскер бөлүктөрдө иш алып барылууда. Азыркы учурда радиациялык жана химиялык коргонуу бөлүкчөлөрүнүн өздүк курамдары толугу менен күчүрмөн деңгээлге келтирилген, күчүрмөн иштерди алып барууда. Аскер бөлүктөрдө өздүк курамга химиялык коргонуу костюмдары толук деңгээлде жетиштүү, аскердик техникалары дегазация, дезинфекция иштерин алып барууга даяр. Аскер бөлүктөрдөгү химиялык расчеттор азыркы учурда дегазациялык иштерин, дезинфекция иштерин алып барууда. Күнүнө 2 маалдан дезинфекция иштери жүргүзүлүүдө. Радиациялык химиялык бөлүкчөлөрдүн өздүк курамы аскер шаарчаларын жана өздүк курам көбүрөөк жүрчү жерлерди толугу менен дезинфекция иштерин жүргүзүүдө.